модульный үйлөрдү салып, Англияныкындай кылыпчы. Бул жерде 7 гектар көчөттөрдү бир 2-3 күндөн кийин отургуза баштайбыз. Бул жакта азыр мал алап жатат. Ошол сортторду биз эксперимент кылып өткөзүп, бул жердин анализдери чыгарылган. Анализдери чыгарылганда шорду аябай эле көп көрсөткөн да. Көчөтүн алып келип, көчөтүн отургузуп аткан учур. Ежевиканын чакалап ташыганда көчөттүн жашылданып өсүүсүнө карайсың да, погодагачы жалпы. Мындан кийинки жумуш ошо сугарыш. Муну сугарыш керек, караш керек, отош керек. Көмөгүбүз арыктарын ачып, жакшынакай үстүн катуу кылып. Көчөт ошону эгип, ак эмгек менен менет кылабыз. Биз азыр эми башталды, мына марттын башында башталды жумушубуз. Анан эми ушу кар жааганга чейин болот, ноябрдын акырына чейин. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Биз азыркы учурда жерди айдатып трактор менен бул жакта азыр мал алып жатат. Бул жерде канча жер азыр? Бул жерде 7 гектар. Азыркы мал алып аткан жерде 4 гектар, андан кийин дагы ортодо 2 гектардан кийин тигил жакта дагы 3 гектар бар. Общий саны 7 гектар. Биринчи айдалып бүткөн, бир азыр мал алып атат, Бул күзүндө эле айдалган. Күзүндө эле айдалып бүткөн. Азыркы учурда мал алып түздөп тегиздеп атат. Буйруса бул жерден деген жиптерди тартып, арыктарды салып бүткөндөн кийин көчөттөрдү бир 2-3 күндөн кийин отургуза баштайбыз. Ошондо көрсөтөбүз. Бүт баары ежевика болот, Бардыгы бул жерде ошо 7 гектар тең ежевика болот. Буйруса ошо 7 гектар тең ежевика кылабыз. Бул жер кайсы жери биздин көрүүчүлөргө түшүнүктүү болуш үчүн кайсы жерде, кайсы даректе жайгашкан бир айтып. Бул жер болсо жайгашкан жери мына заборду көрүп атасыздар, бак турган жер. Бул жерде деген Геспять. Геспяттын көлү ушул жерде. Бул жакта болсо ошо Геспяттын кольцевой, круговой, Чолпан-Атинка, объездной. Жакын эле да, бир 400-500 метрден кийин эле круговой Петролиум, KFC бүт бар ошо жерде. Буякта Петролиум менен KFC. Торговый логистический центр Караван дегенде бар. Бул биздин аркы эле маңдайыбызда Караван логистический центр. Бул жерде эмнеге ушул жерди тандадыңар, анан бул жердин келечеги кандай болуп атат? Бул жерди тандаганыбыздын себеби деген, бул жерде деген бизде деген дыйканчылыкта верхний зона, анан нижний зона болуп экиге бөлүнөт да. Бишкектечи. Верхний зона салкын келет. Салкын келгендиктен ал жакта деген көп эле культураларга аябай ыңгайлуу да. Нижний зона болсо жүгөрү, будай, арпа, кызылча ушундайлар көп отургузулат да. Бул нижний зонадачы экспорттар отургузулат. Анан нижний зонанын отургузуп аткан себеби ежевика Лахнес деген сорт отургузабыз бул жерге. Лахнес сорту ысыкка чыдамкай экен да. Күйүп кетпейт экен, затемняющий сетка тартпайт экенсиң. Кичине мындай туруп коесуң, трактор ар жакта айдап келаткан көрсөтөт. Тура бер, ушундай тура бер. Затемняющий сетка тартпайт экенсиң. Анан бул жак нижний зона болгондуктан верхний зонага караганда 20 күн эрте ысыйт экен да. 15-20 күн. Ошо ысып эрте түшүм алса болот экен да. Ысып, ысык болгондуктан, эрте түшүм алгандыктан баасы дагы аябай жакшы болот экен да. Баасы жакшы болгон кезде өткөзүүгө мүмкүнчүлүк бар. Мына ошону биз көрүүчүлөргө көрсөтүп эмет беребиз, Мына ушул жерде могу трассанын боюнда эле экен. Бул жерде кандай келечек болчу экен? Бул жерде трассанын жээгинде буйруса жакшы максаттарыбыз, ойлорубуз бар болуп атат. Ушул жерге деген жакшы бир дыйкандардын модульный үйлөрдү салып, Англияныкындай кылыпчы, көргөзмө катары дагы бир окутууларды малина, ежевикалар боюнча кандай караш керек экенин, сорттору боюнча коллекция кылабыз бул жердечи. Анан ошол трассанын жээгинде болгондуктан ушул жерден кетип баратып, келип, көрүп, кызыгып, аябай көп деле отургуз дебесек дагы үйүнө 5-6 көчөт апарып отургузуп, ошондон балдарына, үй бүлөлөрүнө варенье жана өздөрү таза продукция жегенге ушул жерди тамдадык. Элге маалымат берүүгө жакшы болсун депчи. Түшүмдү көбөйтүп, чыгымдарды кыскартууну каалайсызбы? Өсүмдүктөр ооруп жатабы?
же болбосо тажрыйбалуу агрономдун кеңеши керекпи? Урматтуу дыйкандар, сиздерге Кыргызстанда 15 жылдык тажрыйбасы бар Agrostyle компаниясынын дүкөнүн сунуштайбыз. Бул дүкөндө инсектицид, гербицид, фунгицид, жер семиткичтер жана башка көптөгөн каражаттарды таба аласыздар. Agrostyle дыйкандардын ишенимдүү өнөктөшү. Мындан кийинки дагы трактор киргенде кайсы жумуш болот да? Азыр мал алап бүткөндөн кийин жөөк салганга трактор киргизүүбүз керек эле, бирок биз трактор киргизбей эле өзүбүз эле кетме менен эле арык салып коелу деп атабыз, же болбосо мотоблок менен алып келип эле арык салып коелу деп атабыз. Себеби деген түп-түз кылып көзгө да көрүнүктүү, аябай сонун кылып ошондой кылып жасайлы деп атабыз да бизчи. Мотоблок менен кылсалуу, Мотоблок менен арык сала турган мотоблоктор бар, ошо мотоблок менен арык салсак түз кылып салайлы деп атабыз да, жип тартып. Бул жер нижний зонада ушу Кеспет жакта жерлер кичине баары бүт нерсе өсө бербейт деп угабыз да. Ооба. Ушул боюнча маалымат берип кетсең. Нижний зонада көп нерсе өсө бербейт. Бул да туура, чындыкты айта кетиш керек. Клубниканын 90% өспөйт. Көп эле нерселер өсө бербейт да нижний зонадачы. Бирок кээ бир культуралар өсөт да, ошол 90% өспөгөн менен 10% өсөт экен да. Ошол сортторду биз эксперимент кылып өткөзүп көрдүк. Бул жак нижний зонада шорду. Жерде шор көп, Тузлуу жер. Болгондуктан ошол шорго көп өсүмдүктөр өсө бербейт экен да. Өзүнө керектүү минералдарды туздуу шор эметип коет экен да, кысып коет экен да, тамырдычы витамин бербей коет экен да. Анализ кылынды беле ошол жерлер? Бул жердин анализдери чыгарылган. Анализдери чыгарылганда шорду аябай эле көп көрсөткөн да, нормадан көп көрсөткөн. Бирок ежевикага боло берет. Бирок ежевикага, кээ бир сорттогу клубника, анан малиналарга боло берет экен да. Бул эксперименттен өстү, түшүмдөрүн алдык. Эч кандай бул шордуу жерге эч кандай эмеси жок экен. Азыркы учурда биз эксперимент өткөзгөн сорттордон биз эч кандай ойлонбой калдык. Буюрса результаттарын көрдүк. Шордуу жерге, нижний зонага өсө бергенин. Азыр коркпой эле, мына азыр 7 гектарды айдатып мал алып атабыз. Бул эми азыр мал алып атасыңар, бир 2-3 күндөн кийин жөөк кылып, жөөк кылып отуруп баштайсыңар. Жерге кайсы күнгө чейин берилип башташ керек? Берилип бүтүш керек? Биз азыркы учурда бул жер 7 гектар айдатып даярдатпайлыбы? Бирок жакта дагы 7 гектар жерибиз бар. Ал жакын эле жерде да. Анан ошол жерден деген көчөттөрдү казып келип эле, ченемдеп эле. Мисалы 500 көчөттү казып келип эле, бу жерден отургузуп беребиз да. Анан ежевиканын көчөттөрү деле көп оорубайт экен да. Туура эмес отургузуп койгондон өлүп калышы мүмкүн экен. Туура отургуза турган болсо 99% өсөт экен да буларчы. Анан туура эмес отургузганда деген биз деген ежевиканын көчөтү чоң болуп кеткенде деген ортосун сындырып туруп эле кол менен элечи, сындырып туруп анан отургузуп кое турган болсоң, ал өлүп калат экен да. Аны деген бөлбөй эле, же болбосо кайчы менен кесип отургуза турган болсоң, 99% өсөт экен. Биз ошону эксперименттен көрдүк да. Демек, орусча айтканда ежевиканын башка өсүмдүктөргө караганда выживаемости күчтүүрөөк. Выживаемость аябай күчтүү экен, аябай эле күчтүү экен. Анан айта кетчү нерсе оорубайт да экен да ежевика. Мырза, кайсы күнгө чейин отуруп бүтүшүңөр керек? Жерге акыркы числолор отурулуп бүтүш керек? Отурулуп бүтө турган числосу 1-апрелге чейин. Бүтүш керек. Жерге берилип калыш керек. Жерге берилип. Негизи бул жазгы мал отургузганда 1-апрелге чейин отурулуп калыш керек жерге. Бишкектин тегерегинде. Ооба, Бишкектин тегерегинде ошол 1-апрелге чейин отургузулуп калыш керек. Эмне себептен 1-апрелге чейин? Башка культураларды апрелден кийин деле отургуза берсе болот го. Бирок бул ежевикадан деген түйүнөн, тамырдан сөңгөктөр болуп өсүп чыгат да. Жаңы побег, орусча айтканда побеги деп коет да, побег. Алар өтө өсүп кете турган болсо, сен көчөттүн ары апарып берип атканда башы сынып калса, ошол жылы ал өспөй эле ошол жерде жөн эле тамыр болуп туруп берип калат да. Ошол кызыл болуп тикенектей болуп өсүп чыгат да, түйүнөн тамырынанчы. Ошол өсүп чыкканда
бирөө өсүп чыгышы мүмкүн, бир 7ге чейин эле өсүп чыгат. Ошону сынып кала электе, жерден көтөрүлүп чыга электе, ошо 1-апрелге чейин отургузуп коюш керек да ежевиканычы. Ежевика башка культураларга караганда эрте отургузулат да. Саламатсыздарбы урматтуу мекендештер. AgriLife KG YouTube каналыбызда Түшүм булагы долбоорун көрсөтүп жатабыз. Биздин дагы ежевика боюнча кезектеги чыгарылышын сиздерге көрсөтүп атабыз. Эскерте кетейин, бизде Мырза деген жигитибиз бар. Ежевика отургузуп атат. Мынакей азыр артында көрүп атканыңыздардай жумушчуларды жалдап, көчөтүн алып келип, көчөтүн отургузуп аткан учур. Биз азыр жайгашкан жерибизди айтып кетели. Бишкек шаары, Кеспет району, Бякпет Кеспет. Бул жерде жанагы Кесилиш объездной биримдик деген көчө болот. Ошол жерде торгово-логистический центр Караван бар. Ар жакта Red Petroleum, KFC, кыскасы көптөгөн кишилер билет. Бияк бетинде Кеспет. Кудай буйрса дагы кийинки чыгарылышта да дрон менен тартып сиздерге көрсөтөбүз каякта жайгашкан жерибиз. Бул жерде элдин баары билет, мынакей артыбызда машиналар жүрүп аткан объездной көчөсү менен машиналар жүрүп атат. Артыбызда мынакей Мырза өзүнүн машинеси менен көчөт алып келип, азыр көчөт отургузуп аткан учур. Жүрүңүздөр, эми биз азыр кененирээк кылып сиздерге маалымат катары Мырзанын өзүнөн бир нече суроо берип алалы, андан тышкары ушул иштеп аткан кишилерден суроо берип көргөнгө аракет кылалы. Жүрүңүздөр. Бул жерде көчөттөр, бул эмне сорттогу көчөт экенин азыр билебиз. Биякта машина менен алып келди. Ушинтип лунка кылып туруп отургузуп аткан учур. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Азыркы учурда ушул жерде жалпы 7 гектар эже малина отургузуп жатабыз. Эже малинанын Лахнес деген сортун, анан Начес деген сортун отургузуп атабыз. Буюрса дагы сорттордон көбөйтүп, түрү менен отургузганга аракет кылып атабыз. Биз биринчи жерди айдаттык, айдатып туруп фреза салдырып, анан кийин Талгадан Алиден барып, биз жана арычник бар экен, мотоблокч, ошондой мотоблок алып келип, монда арык салдык. Анан тракторлордун жана акушник деп коет го, арык сала тургандары. Аларкы 50-60 сантиметрден бардыгын эле арык салып салат экен да. Бизде деген ежевикага деген ар кандай размерде керек болуп калат да. Анан ошондуктан Алиден барып алып келдик. Эң ылайыктуу бияка мотоблок болгон экен, мотоблоктун эле ошол канча сантиметрлик арычникти алдың? Арычник стандартный эле размер экен, мындай эле арычникчи. Ошону алып келдик. Дагы комплектациялары бар экен. Бияка жылдырып эметкен дегенчи. Кандай араларда отургузуп атасың азыр? Азыркы учурда биз аралыгын 1.20дан 1.30га чейин отургузуп атабыз да. Эмеден рядтан рядкачы? Рядтан рядка 3 метр. 3 метр кылдыңбы? 3 метр кылдык. Биягын кенен кылып койдук да. Эмне себептен кенен кылып койдук? Себеп дегенде бул полянын узун турасын эсептегенде бул жагы 400 метр. Бул жагы 250 метрге чукул болуп кетип атат да. Анан ортобузда дагы анча-мынча эмелер бар да, полялар бар. Башка бирөөнүкү да. Анан бул жерден деген 3 метр кылганыбыздын себеби 250 метрден тен аркы башынан ежевиканын чакалап ташыганда, 2ден 3дөн 4дөн ташыганда колуң талып калат экен да, колуң ооруп калат экен. Биз ошондой болбош үчүн желмаянын чаканын кичинекейин алып келип эле ошол тергенде эле желмаян ичине кирип чыгып эле 3 метр кылганда желмаянга бата тургандай кылып бата тургандай кылып атабыз да. Демек ошол нерселерди эске алып жасаптырсыңар да. 3 метр аябай көп деп ойлоп атпаймынбы эмнеге? Бул 3 метр болуп аткан себеби жана чоң тракторлор дагы бар да. Чоң тракторлор дагы ичине киргенде фреза менен кирип кете берет да. Ортосунда 2 метр фреза кирип кетет. Ошо менен фрезалатканда да оңой болуп калат экен да. Бул көп объемдо трактор киргизген эле жакшы болуп калат экен да. Бияка жалпы канча киши жалдап иштеп, канча сомдон жалдап, ошонун баарын эгер айтып берсең жакшы болот эле да. Азыркы учурда деген бул жака деген бир жумадан баштап күнүнө 15-20 кишиге чейин келип атат да. Эң азы дегенде 15 киши келип атат. Так 20 кишиге чейин келип көнүп калышкан, кантип отурусканды билишет, бир сыра обучение кылып туруп,
эметип атат да. Анан тыйындары баягы азыркы учурдагы сурап аткан базарда жумушчулардын баасын эле берип атабыз да. Ар бирин жип менен түздөп эметип атабыз. Эмне себеп дегенде кийинки учурда деген шпалералар тургузабыз. Зымдар тартканда оңой болот да. Ошону да эске алыпсыңар. Ошондо алып эле. Кийин ушул эки ежевиканын ортосун эле бурт этип эле стойканы коюп, мындайынан зым тартып кете бересиң. Тягынан карасаң да рахаттанасың, биягынан да карасаң рахаттанып, шашпай акырын жакшы кооз болуп калат экен да. кооз болуп иштеш керек. Жасаш керек да. Буну дагычы өзүң үчүн. Эми азыр отургуздуң, азыр отуруп бүтөсүң да. Ооба. Отуруп бүткөндөн кийин сууну дароо эле коюп тастайсың да. Мындай болуп калат. Жамгыр жаап атса дагы, буга сөзсүз турда суу бериш керек да. 6 күн жаган жамгырдан жылып өткөн суу жакшы дейт го. Буга сөзсүз турда суу бере турган болсоң, выживаемость аябай жакшы болот. Анан бул көчөттө отургузуп туруп, жамгыр жаады, жамгыр менен сугарылып калды десең, анда адашасың. Сугарып кое турган болсоң, отургузгандан кийин арыктан суу коюп берип кое турган болсоң, 99% выживаемость болот. Сугарбай кое турган болсоң, анда 40% эле выживаемость болуп калат да. Бул дыйкандын туура иштеши керек да. Жалкоолонбой туура иштеши сөзсүз түрдө да. Бүгүнкү отургузуп аткан көчөттө отургузуп аткан числолорду убагытсын бир эскерте кетпейли. Бүгүн канчанчы число, анан кайсы убакытка чейин отургузуп бүтүрүш керек? Мунун азыркы учурда деген бүгүнкү число канчасы болуп калды? Биз деле алектенбей эметип калдык да. Бүгүн 23 да. Бүгүн 23 март экен. Бирок эме болуп калып атат да, жылдан жылга погодный условия бар да. Буну деген көчөттө отургузуп атканда, көчөттүн өзүнүн мындай айтканда сүйлөшсөң болот да. Жаз келип, эрте жашылданып, бүчүрлөр алып электе, бул көчөт аябай ойгоно электе отургузуп калышың керек да. Ошол көчөттүн өзүнүн характеристикасы, анан жана погодный условия карата. Мисалы биз былтыр 1 апрелде отургузганбыз да. Быйыл болсо 20-сынан баштап турсуңар. Жок, биз быйыл 2025-жылы биз деген 19 марттан баштадык. Жакшы эле баштап турсуңар. Башта 10 күн разница болуп атат да, ошондуктан көчөттүн жашылданып өсүүсүнө карайсың да, погодагачы жалпы. Эмне ак бирдемке себеп эмне бул? Бул болсо витамин. Биз бүгүн отургузуп бүтсөкпү деп эметебиз, себеп дегенде эртеңки 24-үнө жамгыр эметип атат да. Ошого кыскасы мынакей апрелге чейин отургузуп бүттүңөр. Апрель анан сугардыңар, 1 жума подряд сугарып атасыңар. Ошо менен кийинки жумуш эмне болот? Кийинки жумуш отургузуп бүткөндөн кийин, суусун бергенден кийин 10 күндө сугарып турушубуз керек. 10 күн сайын сугарып туруш керек. 10 күн сайын сугарып турабыз. Мындан кийинки жумуш ошо сугарыш, андан ото чөп пайда боло баштайт да. Ото чөптө биринчи ото чөбүн жок кылыш, андан кийинки ото чөбүндө ежевиканын айланасын эле тазалап турабыз. Эмки тарта турган убактыбыз качан болот? Кайсы кезди элге көрсөтүш керек? Бизде азыркы эмки тартыла турган жумуш бул жерде деген ото чөптөр менен кандай күрөшүп атабыз, суу маселесин кандай кылып капельный кылабыз, ошолорду эметебиз. Азыркы учурда могул объездной жолду чоңойтуп атышпайбы? 3 полосадан 6 полосага чейин деп, биздин кеспет жаныбызда круговойдо ошол жерде мост менен кылат деп. Анан биздин лоток бузулуп, жол чоңоюп атат да. Анан быйылкы учурда суу маселеси аябай татаал болуп калды. Анан биз дагы башка дыйкандар менен кеңешип, ушул жерге суу бурт этип, ошол жерден суу чыгарып, анан капельный менен кылып быйыл карайлы деп атабыз да. Төр ойлошу мүмкүн, бул жумуш жеңил депчи. Өзүнүн оорчулугу дагы бар, жеңилчилиги дагы бар. Анан бул бир кандайдыр максатты көрүп иштеп атат деп ойлоп калышы мүмкүн. Бирок бизге өзүбүзгө жаккан жумушту кылып атабыз да. Сиздерге дагы ушул ежевика жагып калса, сиздер дагы кылсаңыздар дагы болот. Көптөр отургузпа, иштебе, кылба депчи. Бирок мен ошонун бардыгына каршы чыгып, ушул нерсени кылып, буюрса результаттарын чыгарып келип атам да. Ошондой эле каалоочулар кылсын. Анан биз ушундай кылгыла деп айтпайбыз да. Мына
ачык айта кеткендечи. Бул нерсени жакшы айттың да, анткени деген биздин долбоор негизи бул мотивация бериш болуп атпайбы? Ооба. Сен азыр мынакей ийгиликтериңди мына башка жери да бар. Бул жерде жакын эле жер, кошуна жеринде да 7 гектар, 4 гектар жери бар, ежевика. Ошону мынакей биз 2-3 айдан кийин эле Кудай буйрса бөмө алып аткандарын көрсөтүп калыш мүмкүнбүз да. Ошондуктан бул нерсе аябай маанилүү да. Сен ийгиликке жетсең, биздин кыргызстандыктар көп. Биздерге азыркы учурда тигил жактан көчөттөрдү алып келип отургуздук да. Жетпей калып Кубанычкайдан алып келип атабыз, башка сорттордун алып келип атабыз. Баягы бири-бирибизден акылдашып, бири-бирибизден тажрыйба алып, биз деген жаңы дыйканбыз да. Анан ошого тажрыйба алып байланышып эметип атабыз. Анан тигил жактагы эмелерибиз стойкаларды коюп, ал жакта ежевикаларды байлоо процесси башталды. Ошол жака барып көрсөңүздөр болот, кантип байланып атат, кантип стойкалар коюлуп атат, ал жерде деген стойкалардын эсеп счетторун көрсөңүздөр болот да. Биздин кылып аткан иштерди сиздер үчүн ар дайым ачык. Ассаламу алейкум, мен Сатибеков Турсунмамат болом. Ошо дыйкандар менен иштеп атам, адам алып келип, чок иштеп тирилик да. Мен көптөгөн жумуштар жасап келип атабыз. Ушу адамдарды алып келдим, 15 адам. Ошо акеме жардам берип. Күндө эле жумуш болобу же мындай бир жумуш болбойбу? Күндө эле болот. Постоянно эле болот. Буну сугарыш керек, караш керек, отош керек. Мына мээрин бериш керек да. Кыскасы сиздер эми кышка чейин ушу дыйканчылык менен жумуш күндө иштейсиздер. Ооба, күндө иштейбиз. Жайында 7-8ге чейин иштейбиз го дейм. Тамак абеттерди кандай кылып Жирный атасыздар? жакшы эле. Өзүңүздөр ишет Ооба, иштеп, казанда ысык тамак келип, суу бар. Саламатсыздарбы? Менин атым Элиза, 20 жаштамын. 20 жаштасыңар, э? Ушул жерде иштеп атабыз, Кудайга шүгүр. Ырыскы таап, жакшы жер. Чет өлкөлөрдөн таппастан ушул жерде иштесек да болот. Сиз бул жерде азыр эмне кылып атасыз? Көчөт ошону эгип, ак эмгек менен менет кылабыз, тиричилик кылабыз, ушул менен тиричилик кылабыз. Айымдар ошо 20 жаштагы айымдар иштесе болобу? Мындай кыйналбай элесиңерби? Жок, кыйналбай эле, жакшы иштеп атабыз, Кудайга шүгүр. Силер ушул азыр канчада келип, канчада кетип атасыздар анан? Эртемен саат 7-8де келип, кечки саат 6-7ге чейин иштеп атабыз. Эже саламатсызбы? Саламатчылык. Могу ежевика отургузганда жумуш оорбу же оңойбу? Жок, бизге жеңил бул иш. Аябай жакшы. Өзүңөргө жагабы? Кыйынчылыгы жок. Биз өзүбүз кайра кызыгып эгебиз. Буну жашартып неме кылгангачы. Аябай сонун, жеңил. Оор иштерибизди бизге балдар кылып берет. Көчөттөрдү казып. Болгон ошол эле көмүп коет экенсиңер болду экен да? Ооба, көмөбүз, арыктарын ачып, жакшынакай үстүнү катуу кылып. Сиз канча каяктан келесиз? Канчаларда келип каласыз Мен буяка? Маркада биз 8ден саат 5ге чейин иштейбиз. Саат 8ден 5ге чейин иштейбиз. Обедтерди беришеби бияктан силерге? Обедти берет. Биз азыр орозобуз. Ооз ачып берет экен да? Ооба, ооз ачуук берет. Аябай хозяинибиздар да жакшы. Биз ушулар аркылуу эми ырыскыбызды таап жеп атабыз. Атыңыз ким өзүңүздүн эже? Лола. Лола эже. Азыр мисалы үчүн жаз келди. Мынакей ушул жаз эрте жастан баштап кайсы убакка чейин ушул дыйканчылык менен иш алек болосуңар? Биз азыр эми башталды, мына марттын башында башталды жумушубуз. Анан эми ушу кар жааганга чейин болот, ноябрдын акырына чейин. Кандай жумуштар аткарылат көбүнчө? Биз полный ушу тала жумуштар. Отургузасыңар, отойсуңар, э? Клубника, ушуларды полный башыдан баштап иштейбиз. Типкенден баштап. Анан чөбүн отогону келебиз, кайра эле анан пышкандарын тергени келебиз. Анан мындай бөртүгөн жаншактарын кыркканы келебиз. Полный ушу менен иштейбиз да. Ягода менен уже опытуңар бар экен да силер иштеген, э? Опытубуз бар. Анан биз бирок ушуга сүйүнүп ыраазы болуп иштейбиз. Аябай жакшы жумушубуз. Өзүбүз кызыгып иштейбиз да. Ол эже, сиз мындай суроо болуп атат да. Бизде көптөгөн жаштар чет мамлекетке кетип иштешет да. Анан биз ушу ягода менен иштеп өнүксөк болобу Кыргызстандын ичинде? Аябай жакшы да, ошо биз деле ошону каалайбыз да. Иштейм дегенгечи өзүбүз Кыргызстанда иштесе болот экен, ушинтипчи. Биз азыр мисалы 1,5 менен иштегенде 45 миң иштеп коебуз айга. Айына 45 миң сом айлык таап койсо болот экен да? 45 миңден табабыз. Бул орточо биздин зарплаттан көбүрөөк болуп атат. Анан биз кошумча иштейбиз десек, саатыга 200дөн иштейбиз дагы. Анан ошондо 2 миң, 2,5 миңге чейин иштеп кетебиз. Дагы кошумча ашык саат иштесеңер, ашык акча алып келсеңер да? Кошумча дагы иштесек болот, 2,5 миңге чейин иштеп кетебиз. Мындай чарчабай, кыйнабай турсаңар, анда иштеп кетсе болот. Чарчоо жок. Биз аябай кызыгып иштейбиз өзүбүз бул жумушкачы. Рахмат эже. Ишиңерге ийгилик, анан орозоңуздар кабыл болсун.